Алынды баары. Капчыгай дейли. Кандайсыздар? Жакшы турасыздарбы? Жакшы. Үйлөрүңөр бүттүбү баарыңар? Кирип алдыңарбы? Рахмат сиздерге. Эмне кем карыштарыңар бар анан үйлөрдө? Баардыгы жакшы. Кем карыш болсо ачык айткыла анан. Мен кетип калгандан кийин аркаман кыйкырбагыла. Рахмат. Кыштагыбыз шаар болуп калды. Мындан артык эмне? Жакшы болсо болду. Болгон күчүбүздү салып атабыз. Мамлекеттин акыбалын мурда билет элеңер. Биз келип ошо жоктон бар кылып, ошо баарын жасап кетип атабыз. Мына сиздер Дагы келдиңиздер, жасайбыз. бизге күчүбүзгө күч, демибизге дем кошулат. Ассаламу алейкум. Жакшыбы? Рахмат, рахмат, рахмат. Достук эли бул жак. Бүт достуктун эли. Аман эсен чыгасыздарбы? Бала чакаңа тынчпы, ой, садага болоюн, тынчпы, эсен аман. Бала чакаңа. Рахмат, рахмат, рахмат. Жакшы. Жакшы, жакшы, рахмат. Жакшы турсаңыздар болду иши. Заманыбыз тынч кылсын. Рахмат. Куран эме этсин, элдин атынан ыраазыбыз. Президент менен көрүшкөнүбүзгө эң бактылуу. Рахмат, жакшы. Жакшы турасыздарбы? Тынч элесиздерби? Рахмат, өмүрүңөр узун болсун, ырыскыңар калган Рахмат, болсун, айтканыңыз келиңер таза келсин. болсун. Бизди ушинтип зарыгып жалдырап калганыбызда баардыгы гүлү жайлуу кылдыңар. Баарыңарга рахмат. Ойлонайын. Энем жок дебегиле, элдин бүт денелери силер менеңер. Рахмат. Садага болоюн. Баардыгыбыз беш убак намазда дуба кылып жатабыз. Өмүрүңөр узак болсун. Айылыбызды шаарчага айлантырдыңар. Кудай буюрса, эми мындай уруш талаш болбосун, тынччылык Болбосун энди, болсун. болбосун. Ушинтип тилейли. Кудай буюрса, чек араны чечип атабыз. Аз калды. Мен ойлодум эле, жаңы жылга чейин бүтүп калсак керек деп, бирок дагы деле бүтпөй калдык. Анткени бир жазга чейин барчудай, бирок тынчтык жол менен чечебиз деп сүйлөштүк. Кол алыштык. Эми ошону Кудай ошону бекем кылсын деп эле тилеп туралы. Согуштан эч ким пайда таппайт, билесиңер, мына көрдүңөр. Өзүбүздүн жон терибиз менен көрдүк мына. Уруш талаштын кереги жок. Азыр сүйлөшүүлөр жолу менен, дипломатиялык жол менен чечип атабыз. Кудай буюрса, аз калды, бир аз калды, чыдап туруңуздар. Чек ара чечилгенден кийин бул тажик менен кыргыздын эле ортосунда эмес, бүтүндөй Орто Азияда тынчтык өкүм сүрө баштайт. Анткени башка мамлекеттер бири-бири менен эч кандай талаш тартышы, чек ара маселелери жок. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 11-декабрда Баткен облусуна болгон жумуш сапарынын алкагында Капчыгай жана Достук айылдарында аймактагы каргашалуу окуялар маалында талкаланган турак үйлөрдүн ордуна курулган үйлөрдүн абалы менен таанышты. Бул айылдардагы үйлөр жана социалдык объектилер 2022-жылдын сентябрь айында болгон куралдуу кагылышуудан улам талкаланган. Буга чейин Садыр Жапаров Баткен облусунун Баткен районунун айрым калктуу конуштарын калыбына келтирүү боюнча кошумча чаралар жөнүндө жарлыкка кол койгон. Алсак, Капчыгай жана Достук калктуу конуштарын толук калыбына келтирүү, ошондой эле куралдуу кагылыштын натыйжасында жабыр тарткан аталган калктуу конуштардын тургундарынын жашоо турмушу үчүн зарыл жана бирдей шарттарды түзүү максатында келтирилген зыяндын талкалануунун бар жоктугуна карабастан бул айылдарда жайгашкан жеке турак жайларды толугу менен бузуу иштери жүргүзүлгөн. Мамлекет башчысы айылдардын инфраструктурасы менен таанышып, ыңгайлуу жашоо үчүн бардык зарыл шарттар бар экенине жеке өзү ынануу үчүн аталган айылдардын айрым жергиликтүү жашоочуларынын жаңы курулган үйлөрүнө кирип чыкты. Президентке бул айылдарды ичүүчү таза суу менен камсыз кылуу жана асфальт төшөө, көчөлөрдү жарыктандыруу иштери боюнча маалымат берилди. Мындан тышкары Садыр Жапаров Достук айылында курулуп, калыбына келтирилген социалдык объектилерди, тактап айтканда мектепти, фельдшердик акушердик пунктту, футбол аянтчасын, бассейнди көрүп чыкты. Ошондой эле ал жергиликтүү тургундардын биринин бадыраң өстүргөн күнөсканасына барып, даамын татып көрдү. Капчыгай жана Достук калктуу конуштарын кыдыруу учурунда мамлекет башчысы жергиликтүү тургундар менен баарлашып, аларды ойлонткон турмуштук маселелери туурасында кызыкты. Ошондой эле айыл аксакалдары менен сүйлөштү. Жергиликтүү тургундар президент Садыр Жапаровго айылдарындагы социалдык инфраструктураны калыбына келтирүү маселелерин ыкчам чечкендиги үчүн ыраазычылык билдиришти. Анан суулар ар бир үйгө кирди. Ичинде суулар. Саламатсыңар. Кандайсыңар, жакшыбы? Бүттүбү үйүңөр? Кирип алдыңарбы? Жылуубу? Кирип алдык, жылуу, рахмат. Сизге Алла ыраазы болсун. Суусу барбы ичинде? Суусу бар, бар жогу бар. Рахмат. Болот, болот. Жок, меники оякта. Бул үйдү көрүп чыгалычы. Майли. Жылуу экен да. Эй, кыз, атың ким сенин? Вай, жакшы кыз экен го, аруу экен деген. Атың ким? Я, сосуз кабайт экен да. Сосуз кабаган жакшы болот экен да. Үйүңөр жылуубу? Жылуу, жылуу, жакшы, жакшы. Канча көмүр жагасыңар бир суткасына? Көмүр жагып атасыңарбы? Ооба, көмүр жагып атабыз. Көмүр түшүрүп бериштиби? Ооба. Канча тонна түшүрүп беришти? 2 тонна алдык азырынча. 2 тонна алдыңар. Өзүңөр сатып алдыңар? Ооба. Бекер көмүр берген жокпу? Мамиле, мэрия тарабынан арзандатылган көмүрдөн алдык. Канчадан алдыңар тоннасын? 5,5. 5,5. Килограмм 5,5. Канча жагып атасыңар суткасына? Суткасына 3 челек кетип атат. 3 жакка көмүр. 3 жакка. Аз эле экен. Ооба, отун аралаштырып. Толук жылуу турабы ошондо? Ооба, баары бир жерде турат. Бул бир жерден эле жагат, бир жерден эле. Жакшысызбы? Жакшы турасыздарбы? Өзүңөр жакшыбы? Түнкү жакшы келдиңерби? Жакшы болот экен. Жакшы, жакшы. Өзүңөр жакшылайбы? Рахмат, Алла. Өзүңөр жакшы келип алдыңар. Келгениңерге рахмат. Алла ыраазы болсун. Акса элин сыйлап келгениңерге рахмат. Эч нерсе эмес. Биздин милдетибиз ал. Милдетибиз. Ошол жакшы, тынч жашап атсаңар болду. Үйүңөр жылуубу? Көмүрүңөр барбы? Бар. Заманыбыз тынч болсун. Тынч, ынтымакта жашагыла эми. Ынтымакта жашагыла, мына чек араны чечип атабыз, сүйлөшүүлөр жүрүп атат, аяктап калдык буюрса. Кудай ошондой болсун. Буюрса уже биз жаңы жылга чейин бүтөбүз деп турдук элек, бирок кичине созулуп атат, эми бир жазга барып бүтөт окшойбуз. Кудай бараны берсин. Забор, бүт бар бүттү, анан бул жерде 76. Анан бул жакта да забор бар да. Анан Салам алейкум. Жакшы. Садыр Нуркудович, биякта мына дөңдө да мына экинчи катар үйлөр бар. Мына заборгу, водозабор мына дөңдө ушу экинчи катар үйлөр баары салынган да. Баардыгы суу кирди. Бул жаңы салынды. Аркыдагы. Ооба. Бул дөңдөгүлөр да баардыгы салынды, суулары кирди. Ушу талапка жооп бере турган болду. Бул да жок эле да. Ооба. Бул болуп аткандай. Баняларын салышып атат өздөрү, жана көрдүңүз го. Баня жанагыдай очокторду, мынандай мисалы үчүн ооруларды салып атат, гараж кылабыз депчи. Уже элде да жана күндү жумушу башталды. Бул жакта Холодильникке сакталуучу вакциналар өзүнүн бул жакта пландуу түрдө холодильник келген бар. Бул жакта аялдарды, кош бойлуу аялдарды кабыл ала турган кана күндө 2 аял. Бул жерде пландуу түрдөгү вакциналар жүргүзүлөт. Атайын вакциналардын баары холодильникте. Ал жак санузелдер, суулары бар, баардык. Бүт суу чыккан, э? Суу чыккан, жылуу суу бар, баардык благоустрой. Кандайсыңар, жакшыбы? Директор Келеген мектебиңер пайда болгон турбу. Балдарын үйүнө окуттук. Мектеп күчөбү? 70 баланы кантип батырдыңыз? Эки смен кылып бала. Сизди чоң үйдү салып берди, анан ошол жерге бүткүчө балдарды эки смен. Мугалим деген ушундай болуш керек. Бул жерде бөлмөлөрүбүз. Бул жак директордун бөлмөсү. Достуңар илгери экен, э? Жок, жаңы. Азыр интерактивдүү бир жерге. Жаңы китептер. Ашканасы. Ашканасы. Жаңы оборудование. Баардыгы заманбап болуп, современный шарт менен болду. Мында биз эч мындай көргөнбүз. Ушул жерде мына буяк столубуз болот. Азыркы учурда бүт шарт менен болду. Кудай кааласа, эми Кудай буюрса, бара бара мындан да жакшысы болосуңар. Залыбыз бар. Жалпы канча жер түптүн эле биякта кожолук? Кожолук 70. 400 адам бар да, анан 70 үй бар. 70 үй, э? 70 үй. 79 күйүп кетти. Калгандары жарым жарака калып. 70 кожолукка бул жакшы эле мектеп болуптур. Ооба, эң сонун мектеп. Чегарачылар келип. Ооба, чегарачыларыбыз да балдар окуп атат. Бул жерде спортзал бүт. Ооба. Келип атабыз мына. Спортзал керек. Киргизебиз. Качан, эртеңден баштап киргизесиң? Кудай кааласа. Ооба, балдар мектеп. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Кош келипсиз биздин Достук айылындагы Бөбөктөй балдар бакчасына. Бул жак көрүп чыгабыз. Саламатсыздар. Бул прачечный балдардын. Бул жер раздевалка, балдар кийимдерин алмаштыруу жери. Балдар кийим алуусу. Шаарда жок мындай сайт. Ооба, жок. Мындай бала бакча жок шаарда. Канча мынча жеринде. Ошого биз сүйүнүп атабыз, кубанычтабыз абдан. Бара бара могу постелдерди, кроваттарды койбой, биякты да колдонсоңор болот. Эгер бала көбөйүп барата турган болсо, бул жерди да ойнотконго колдонуп, анан жерге сала коюп эле жаткызып, кайра жыйнап коймок. Аябай кеңири, өз шарттары менен курулду. Элнура тажрыйбалуу, 9 жылдан бери иштейт. Баардык даярдыктары кыйын. Жакшы да. Рахмат. Биз өзү мына немелер менен, өзүнүн жетекчилери менен биргеликте кол өнөрчү күчтүү бар мына садиктеги мугалимдердечи. Ооба, ошол жана базардан китайский жанагы оюнчуктарды балдарга сатып алып колдонбосон, биз көбүнчө өзүбүз колго жасалып, натуральный жанагы жүндөрдөн жасалып балдарга үйрөтөбүз. Азыр полностью чүкөнү пайдалана баштайбыз. Бул логика, бул математика, бул ден соолук, экинчиден социалдык контакт айрыкча ата бала менен жакшы. Улуттук контакт кетет. Бул жакка бассейн. Өзүнчө бассейн. Жазда элге курулду да. Бул садиктин баласы да, бирок өкмөттүн баласы болуп кетет, бир жеке ишкерге беремби, ушундай ойлоп атабыз да биз. Себеби ар ким келе берсе бери талпа болуп кетет. Кулап кетпей мындай. Ошого очистной бар. Бир эле толтурганча сезонду өткөрө берет. Мында очистной өзүн эле тазалап, кайтып не кыла берет. Бир сезонго бир жерде. Жазда толтуруп койсо, ошо менен бүттү. Күзүндө кайра төгүп салбай. Ошондой. Жакшы, абдан сонун. Жакшы, баардыгы жакшы болду. Ассаламу алейкум. Сиздин үйдү көрүп чыгалык. Жылуу турбайбы үйүңөр жакшы? Үйүбүз зор. Үй жакшы. Үйгө сөз жок. Жакшы. Өтүңүздөр. Теплицаңар сонун турбайбы? Сонун турбайбы уже? Ооба, чоң. Неме түшүм берип атат экен да? Ар жарагында чоңдор ошол жакта. Тиги четинде турат. Берип атат. Азыр неме Садыр Нуркожоевич, бул үч теплицаны ошо кечеги колгалаңда үчөө тең күйүп кетти. Үч жерде үч көчөгө койгон да. Мында өз негизи жакыр үй бүлөлөр иштейт. Анан өкмөттүн балансында турат, мына частный огородко куюлган, курулган да. Анан былтыр биринчи жолу эккенибизде Жакшы болбой калды, эми үйрөнө элек элек. Экинчи жолу эгип, эми роса неме түшүмгө киргенде урушта күйүп кетти. Мына азыр үчүнчү жолу эгилип атышат. Мына мынаны мынандай, мунун сорту. Кандай сонун болот эле. Арзу. Ал 150 сомдон тапшырып атат, базар 200 отуруп сатканда. Ошол үзүп алсам болобу? Болот, дагы берейин десем, кармап калдым. Даамын татып коелу. Ооба, сөзсүз татыңыз. А кышты эмне менен жылытасыңар муну? Кышта азыр көмүр менен. Мына котельный бар, мына отопление мынабы. Эмелери бар турбайбы, батарейкалары? Ооба, бар. Анан ушуга эми дагы бизге теплицаны эме кеңейтишибиз керек да. Кеңейтсек, ар бир неме өзү менен өзү эле боло берет. Жок, карасаңар, сонун дегенен түшүмдөрүн аябай жакшы берип аткан экен. Ошону эми кеңейтсек деген немебиз бар, биздин оюбуз бар да. Ушуга канча кетет экен могу, ушул жерге чейин? Муну мен КОЙКА деген проектиден утуп алгам. Монда айыл башчы эмес, ушул жерде патриот болуп жүргөн элем. Анан көңүл бурбай эле бир жазып койсом, өтүп кетипти. Анан мен Сеулга чакырды, мен ошол жака барып защита кылып келгем. Анан биринчи жолу ушуну курганбыз, 1 миллиондон ашып кеткен да эки теплицага. Анан үчүнчүсүнү. Даамы да сонун экен. Ооба, Арзу деген сорт да. Рахмат, кадимкидей баягы даамы сонун экен. Бул 5000ге алдык уругуну. Теплицаныкындай эмес да.